Асанжан Сейитов орто мектеби. Информатика 8 класс. Мугалим Азим Болотканов. Саламатсыңар урматтуу 8 класстын жалпы окуучулары. Мынакей бүгүнкү күндө өтүлүүчү темабыз компьютердик тармактар деп аталмакчы. Андыктан ручка тетрадьтарыбыздын бардыгысын алып алып, бүгүнкү сабагыбызга даярданабыз. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты: биринчиден, компьютердик тармактарды үйрөнүү. Экинчиден, модем деген эмне жана анын түрлөрү жөнүндө билүү. Үчүнчүдөн, тармактардын аппараттык жана программалык жабдылыштары менен таанышуу деп аталат. Маалымат берүүчү каналдар менен байланышкан компьютерлердин системасы компьютердик тармак деп аталат. Компьютердик тармактын негизинен эки түрү бар. Биринчиси локалдык тармактар, ал эми экинчиси болсо глобалдык тармактар деп аталмакчы. Тармактын аппараттык жана программалык компоненттери. Модем ЭМди телефон тармагына байланыштыруу үчүн алардын ишин ыргакка салуучу атайын түзүлүш. Модем модулятор жана демодулятор. Модуляция бул абонент маалыматты тармакка жөнөткөндө аны дискреттик формадан аналогдук формага өзгөртүү. Демодулятор бул маалыматты кабыл алуу учурундагы аналогдук формадан дискреттик формага өзгөртүү. Анда эмесе окуучулар, модемдин типтерин окуйбуз. Горячий кофе и закатное вино. Медленно листаю книжечку стихов я, все они лишь об одном. Азыркы учурда интернеттик тармак аябай кеңири тарагандыктан, анын бир нече түрлөрү менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Биринчиси email, экинчиси жаңылыктар, үчүнчүсү электрондук котормоочу, төртүнчүсү модем, бешинчиси телеконференция, алтынчысы маалымдар базалары. Урматтуу балдар, үйгө тапшырма. Биринчи, компьютердик тармакты эмне үчүн колдонобуз? Экинчи, модемдер иштөө тартиби боюнча кандай болуп бөлүнөрүн таап келүү. Үчүнчү, азыркы кездеги эң белгилүү болгон браузерлерди таап жазуу. Төртүнчү, өз алдыңарча электрондук почта менен иштөөнү билип келүү. Бешинчи, тема боюнча өз алдыңарча тест түзүп келүү. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, урматтуу 8 класстын окуучулары. Келерки сабактарда жолугушканга чейин көңүлдүү түзүңүздөр.